адам болуп жаралып, баштан өттү баяу сезим балалык. Баткак кечкен андагы кез азыр жок, бардыгыбыз туш тарапка тарады. Ата көрсөк алкыш менен бадалып, ал өз эле биздин кайгыга балып. Айылыбыз чаңкырылып турса да, адамдардан сезилчү эле тазалык. Кызыл тартып күнгө күйгөн жүзүбүз, кызык эле анда көргөн түшүбүз. Чурулдаган бир топ балдар чогулуп, жүгүң ойноп коро челек үчүбүз. Кой кайтарып уяйдама ишибиз, коктулардан калган чыгар изибиз. Алып келсе момпу суюн энекем, ал олончу кубангандан ичибиз. Түшчүң элек айылдагы арыкка, сүзчүң элек каршы аккан багытка. Кезеңерде ойноп күлчү кубанчу, кеп айтчы эле кемпир менен абышка. Эмнегедир түшүн алган эмесмин, эх балдарды өшкөрүнүп калышса. Байкуш жандар бир үшкүрүп алганго, балалыгы калган үчүн алыста. Ал убакта таш дегеле мончубуз, апам жунтам дегенде эле коркубуз. Ары бери качып колго карматпай, андан үйдө башталчу эле чоң согуш. Акыр күнү бабам экөөз чапканда, азап эле түшкөн сындуу капканга. Короо эле койчу бизди жуунтуп, короочу эмес азыркыдай акчамда. Нан түгөнүп калган кезде үйүңдө, кошуна да бар деп калчы түңүлбө. Бир нан берип турсун деди апам деп, мен жүрчү элем кошунамдын үйүндө. Жалгыз нандын бөлүп берген жартысын, жан дүйнөсү толгон экен шүгүргө. Кошунадан нан алганды мындай кой, үйлөрүнө кирбей калдык бүгүндө. Таңкы жети сепаратор дырылдап, сыттарчы эле апам жалгыз ырырдап. Жылуу төшөк коюнунан тура албай, мен жатчы элем эркеликтен кыңылдап. Апа кемдин буркулдаган жармасы, ден соолукка тийчү экен пайдасы. Ойноп келсем балдар менен эшиктен, тастар кону кадимкидей жайначу. Буркуратып жесам ордун